болсо керек деп ойлойм да. Могу бир, 15и болгондо бир бияка түшөт, беш бияка түшөт, түшүндүкпү? Алты, алты бияка түшөт, эки, эки өзүнүн ордуна түшөт. Могу азыр матрица жана матрицаны сурап, матрица, матрица деп атпайбы, матрица. Бир бул жактан башталат дайыма. Бир дайыма бул жактан башталат. Тогуз, бүт баардык нерсе тогузга келип тогошот, түшүндүкпү? Баардык нерсе тогузга, жыл деле тогузга, күн деле тогузга, матрица тогузга. Ошондо кыргыздын сандарына келе турган болсок, тогузга келип тоголоктойт дайыма, бирлеп, жетилеп, үчтөп. Сандар укмуш сонун иштейт да. Так, үч бар. Эми бул жерде көрдүк, жети жок, сегиз жок, тогуз жок. Бул жаман эмес, жакшы эмес. Эгер биздин матрицабыз толук болгондо, биз жокпуз деп элестетиңиз, эгер биз толуктай турган болсок. Ошон үчүн толук болбогон үчүн, идеальный болбогон үчүн жашоо кармалып турат, түшүндүкпү? Бул жаман эмес, жакшы эмес. Мындай алдык, түшүнүктүү болуп атат, э? 15.06.2003. Эми бул жерде өзүңдүн жеке жылың дагы бар. Жылды бул жерден эле сразу эсептеп чыгарабыз, аны биз эсептейбиз, баардыгын кошуп келип туруп чыгарып коебуз. Бул сиздин жеке жылыңыз болуп келет да. Эми бул жерде эмне кылабыз? Могул эмнени берип атат матрица? Эң маанилүү: Нуркыз кандай кыз? Өзү үчүн жооп бере алчу кыз, бирөө үчүн жоопкерчиликти ала албайт, бирөө үчүн чечим чыгарбайт. Сразу муну алабыз. Могу датаны көргөндө эле, көрүп туруп эле бул адамдын кандай экенин билебиз. Бирок биз мынтип беребиз: «Мен андай эмесмин», бирок могулар ошондой дей беребиз да. Сразу эле өзүнүн компетенция алабыз. Мисалы, мен жумушка Нуркызды алып атам. Алсам, кандай иштейт, мен уже билем бул адамды могу дата менен эле. Ал кандай болот? Ооба, түшүнүгү стопроцентный, жан дүйнөсү бай, жан дүйнөсү бай, көкүрөгү толук. Бул жерде эмнени билдирет жан дүйнөсү бай дегенде? Бул жанагы ач көз, сараң, кызганыч, зависть деп коет го. Зависть бүт баарыбызда бар, бирок кээ бирөөнүкү жүзүнө чыгып кетет эмеспи. А бул жан дүйнөсү бай болгондо, мындай акыры бай деп билгизет да. Бул жер топук, бул ошону билгизет. Анан түшүнүү бар, бул абдан жакшы. Эми бул жерге келгенде бирди айттык, үчтү айттык. Үч бул талдоо, анализ. Биз баарыбыз анализ кылып жашайбыз, баарыбызда анализ бар, анализ кылып оокат кылабыз, бирок моментте анализ жок. В моменте азыр могу жерге суроо бериш керек болсо же болбосо азыр могу проектти чечим чыгара кал десе, анализ иштебейт. Жарым сааттан кийин же 2 күндөн кийин монтип койсо болот, тигинтип койсо болот деп айта беребиз да. Могу жок болгондо, бул жок болгондо анализный момент бере албайбыз, көп жаңылышып кетебиз могунун жоктугунан. Бул кызда бул ана бар. Эми беш. Баардык нерсе бештен башталат. Бул зат, бул тил, коммуникация, бул көбөйтүүчү энергия. Беш менен бияка да кетебиз, бияка да кетебиз, бияка дагы, бияка дагы, бияка дагы кетебиз. Нуркызда бир гана максат койгонду билбейт, жок, максатсыз жашайт. Максатты баарыбыз коебуз: барам, келем, машина сатып алам, анчы дей беребиз да. Биз максат менен, мечта менен максатты цель менен алмаштыра беребиз. Жашоодо ушинтип жашайбыз. Максатың эмне экенин билбейсиң, а целиң эмне койгон, тет жака 5 жылдык максатың, 2 жылдык максатың менен азыр сен эмнени хочешь билбейбиз, аралаштырып жашайбыз да. Ошол нерсе турат, бул бизди артка тартат, бул менин кемчилигим. Мисалы, ал кандай иштейт? Нуркыз 2025-жылы, 2025-жылы 11-ноябрда, ноябрдын 11инде Тойота машина Камри алат. Все. А ошону кое албайт. Машина алыш керек эле, алайын деген оюм бар эле, анан кылыш керек эле менен жүрөт, конкретика жок, түшүндүк да. А эгерде могу жерге төрттү койсо, машина койду, максат бар, путешествие дагы ушундай эле бир датаны койсо, точно бар. Кесип тандоого келгенде, мен оператор же мен мобилограф, четко могу жерге төрттү коюш керек. Кемчилигиң максат коюу билбейсиң. Ушуну иштеп чыгышыбыз керек. Муну кантип иштетип чыгабыз? Өзүңдүн жеке төртүнчү жылың бар, год четыре. Ушул жылы 100дөн 400гө чейин максат жазабыз. Анан ошондо сезебиз максат коюу кандай экенин. Мисалы, сетевой компанияларга барганда үйрөтөт кадимкидей же болбосо бизнеске, строение бизнеске барганда кайдзен, планирование, ошол жактан үйрөтөт. А биз баарыбыз максат коюп жашайбыз, бирок ал чындыгы максат эмес. Түшүндүкпү? Жанагы төрттөрдүкүндөй. Мисалы, төрттөрдүн энергиясына келгенде, буларда ежесекундно максат. Басып барат эле, могуну креативно, могуну көрүп турат, муну мынтип турат. Анан видениясы бар: эртеңки могу моундай болот, эртең моундай стилде болот деп, бүт баарын билет да. Бирок ал төрткө гана тиешелүү. Бул ошол энергия жок, ушул энергия жок. Биз ушуну иштеп чыгышыбыз керек. Туура максат койгондо, прям максатты жазышың керек четко. Ошондо бул, эгер максат койгонду билбесең, максат кантип коет деген кайзен планирование курсту сатып ал. Же болбосо жашоого бир билим алам десең, могуну сатып аласың да коесуң, бул уже келип ордуна турат. Анан ушуну ишке ашырабыз. Кеттикпи? Бул жок, буну иштетип чыгышыбыз керек. Бул менин кемчилигим. Тил табыш алам. Тил иштейт. Бул тил иштегенде кандай иштейт? Тилчи болсоң болот, журналистикага барса болот, переводчица болсоң болот. Кайсы бир тилди үйрөнсөң, оңой, жеңил эле кетет. Бул жакшы. Эми могул жерге келгенде жети деген сан жок, жети жок. Жети бул кудайдан берген бензин, энергия жок, энергия. Бул энергияга жооп берет, кудайдан берген бензин. Эртең менен жакшы эле турат, уже кичине түштөн кийин эле уже мынтип баштайт, потому что энергия жок. А бул энергияны кантип көтөрөбүз? Спорт, спорт, спорт. Бул жерге ходьба кирет, жесткая дисциплина кирет. Дисциплина дегенде күнүгө эртең менен басуу, в неделю три раза бир какой то спорттун түрү же болбосо медитация, визуализация, ушундай бир нерселердин үстүндө иштеп чыгыш керек да. Ошондо биз жетини нарабатываем, жетини иштеп чыгабыз, жетини ошентип иштеп чыгабыз. Андан ары сегиз жок, сегиз, сегиз жок. Сегиз эмне деп атат? Сегиз результатка чыгуу, результатты көрүү, контроль, бир баскан жерди кайра баспоо. Ошол энергияны берет да. Могул жерчи опыт жизни деп коет. Результатты көрбөйсүң, результатка чыкпайсың. Баштайсың, калып кетет, баштайсың, калып кетет, баштайсың, калып кетет. Моментально эсеп кысап жок, эме, математика жок. Моментально кээ бирөө айтат го: азыр мынча сом сдача берет дейт го, моментально иштейт. Ошол сенде жок, иштебейт момент. Түшүндүкпү? Бул ошого керек. Могуларды биз иштеп чыгышыбыз керек. Биз сразу өзүм кемчилигимди могу жерден кармайм дагы, табышым керек да. Бул бир. Андан кийин тогуз жок. Могул жерде тогуз жок. Бул тогуз эмне дейт? Бул действие, кыймыл аракет. Басканың, келгениң баары кыймыл. Бирок мен могуну жасайм деп туруп, ордуңан туруп жасай берүү деген нерсе жок да. Азыр мен сага жетини иштеп чыгыш керек, жетини иштеп чыгыш керек да, сен азыр барып туруп жасабайсың. Эртең барып залга барып запись кылбайсың. Мен энергиямды көтөрөм деп сразу жасабайсың. Какое то время аябай керек болгондо эле барбасаң, айла жок эле. А так действие жок. А негизи могу действие, кыймыл аракет кылган учурда гана бизге ар тараптан мүмкүнчүлүктөр келет, возможностьтор. Келаткан возможностьторду кабыл ала албайсың. Действие жок, аракет жок. О, мага алма бышы өзү түшүп келатыптыр, тосуп алайын деген нерсе жок да. Вот ушуга иштейт. Түшүндүкпү? Бул тогуздун энергиясы. Так, анан Нуркыз деген атты эсептейбиз. Нуркыз канчага чыгат? Нуркыз жетиге чыгат, бешке чыгат. Бешке чыкса, бешке чыкса, мисалы, сен бүгүнкү күндө кесибиң кандай? Анимация жасайт, аниматор. Аниматор да. Аниматор эмне кылат? Аниматор, аниматор, ооба. Өзүң бул жерде эмне болуп атасың? Алтысың. Алты чыгармачыл адам. Аниматор да чыгармачылыкка келет. Эгер сен чыгармачылык менен алектене турган болсоң, Нуркуз деген атың артистизм. Сен жанагы жасап аткан ишиңди күлкүлүү кыла аласың, грустный кыла аласың. Ага сенин энергияң иштейт, потому что атың беш, артистизм. Анан эгер сен атыңды неметем деп чыгара турган болсоң, атың тез чыгат, сен артист кылып чыгарат. Ал артист дегенде биз күлкүнүчтүү болуп чыкпайбыз, атың чыгат. Түшүндүңбү? И жөн эле эмес, жасаган ишиңдин атын чыгара алат. Атың ушуга иштейт. Ежесекундно өзүңдүн атыңа ыраазычылыгыңды берип, ушуну менен аракет кылган, өзүңдүн энергияңды көтөрсөң болот. Түшүндүңбү? Анан сага келгенде, сенин энергияңа келгенде, могу линия интеллекта, линия интеллекта. Сенде линия интеллекта бар. Көбүнчө могу линия жок. Сен кандай могу жерге билимди койдуң, могу аниматорду алдың да, аниматор деген кесипти алып, ушу менен могу жерге койсоң, автоматически иштейт. Автоматтап мээ, баш, даанышмандык, мудрость, түшүндүкпү? Ушул энергия. Сенде билим бар, ооба, бирок могу даанышмандык энергия ушул жерде иштейт. Төрт жок, бирок сен аны сатып алдың да, аниматорду сатып алдың. Сатып алдың, максатты койдуң бияка уже. Аниматор менен акча табам, иштейм, белгилүү болом, дүйнө жүзүнө таанылам, тт тт деген нерсе сен бияка коесуң. Дайыма могуну куйганда, могу автоматтан иштейт. Мында сенин жылдызың жанат, түшүндүңбү? Только тогда. А могу энергия жок болгондо, буларды биз иштеп чыгышыбыз керек. Эми карап тур, бул жерге келгенде сен 2003 болгон үчүн же 2003-төрдүкү Z деп берип атпайбы, ошон үчүн силерге жакшы, сенде өтө жакшы мүмкүнчүлүктөр бар. Могуларды сен өзүңдүн энергияң менен ачып кетсең болот, түшүндүңбү? Могуларды. Ал эми 1900дарга кыйыныраак, ийгиликти жарата албайт, мындай через труд келет да. А силердики оңой, жеңил эле өтүп кетет. Ушул жөнүндө түшүнүк алдыңбы?